Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Берекелүү жана жагымдуу жолугушууга кош келиңиз. Аллахтан бул көзирмемдерди кыяматтагы таразанын оң чөйчөгүндөгү өзү ыраазы болгон иштердин арасында кылуусын сурайм. Бул монголдор окуясынын 7-чи бөлүгү. Биз мурунку бөлүгүндө монголдордун Европаны басып алганына токтолгонбуз. Өткөн бөлүктүн аягында биз Угедейдин уулу Гуюктун хижраттын 639-жылы атасы өлгөндөн кийин бийликке келгенин айтканбыз. Атасы Европага болгон улуу жүрүштүн негиздөөчүсү эле. Ошентип, Угедейдин уулу Гуюкка чыгышы Кореядан башталган, батышы Польшага, түндүгү Сибирден, түштүгү Кытай деңизине чейинки кең мейкиндиктеги мамлекет мураска калды. Мына ушинтип ал мамлекет өз ичине ислам дүйнөсүнүн жарымын камтып алган эле. Ушул убакка келип, бир нече ислам мамлекеттери монголдордун кол алдында өткөн болчу. Мунун баары бир аз эле жылдар ичинде, тактап айтсак, 22 жыл ичинде, хижраттын 617-жылынан 639-жылына чейин болуп өттү. Оба, бул эбегейсиз мамлекетке өз ичин чыңдоо үчүн бир нече жылдар кетмек. Ошондуктан Гуюктун саясаты басып алууларды токтотуп, мамлекетти ичинен оңдоп, чыңдоолорго иш алып барды. Адилеттүүлүк үчүн айтсак, биз билген тарыхта мындан башка мынчалык чоң масштабтагы мамлекеттүүлүк болгон эмес. Ошону менен бирге эле биз өткөн бөлүктүн аягында монголдор Европанын чыгышында жүздөгөн, миңдеген, миллиондогон элдерди кырганына карабай, батыш европалык крестүүлөр монголдор менен мусулмандарга каршы согушта биригүүгө кызыктар экенин айтканбыз. Себеби монголдордун кыйратуучу, кыргындуу согушу дүйнө байлык үчүн болуп, алардын бир дагы дин же идеология менен байланышы жок болчу. Монголдордун диний ишеними бурмаланган, түшүнүксүз, мааниси жок болчу. Алардын ишеними Чыңгызхан өлөрдө ар кайсы диндерден алынган, түшүнүктөр менен топтолуп, өзүнчө бир баш аягы жок аралашма болчу. Ошондуктан монголдордун согушу дини согуш эмес болчу. Алар өз согуштарында динди таркатууга кызыктар эмес эле. А крестүүлөргө келсек, алардын жайы башкача эле. Алар узак мезгилден бери, пайгамбарыбыздын убагынан бери мусулмандар менен дин үчүн күрөшүп келе жатышкан. Ошол себептүү монголдордун чыгыш Европадагы жырткычтыктарына карабай, батыш Европадагы крестүүлөр монголдор менен мусулмандарга каршы согушууга биригүүгө аракет кылышкан. Мындай аракеттердин артында ким турган десек, ал католиктердин папасы Римдеги Иннокентий IV болчу. Ал монгол татарларды кат аркылуу кызматташууга чакырган. Бул кат Угедейдин уулу Гуюкка жетти. Бул иш болжол менен хижраттын 641 же 643 жылы болуп жатат. Ал кат өтө алыс аралыкты 12 000 чакырымды басып өтүп, Каракорумга жеткирилди. Бул катта ал монгол императорун крестүүлөрдүн Шамды, Ливантты жана Египетти басып алууларына көмөктөшүүсүн сураган. Биз билгенден Шам менен Ливантка крестүүлөр дайыма жүрүш кылып турушкан. Ананда биз окуянын башталышында айткандай, крестүүлөр Ливантты хижраттын 491 жылы басып алышкан эле. Ооба, алар Ливантты толук басып алышкан эмес эле, болгону бир бөлүгүн басып алышкан болчу. Ошол басып алган жерлер Турциянын, Сириянын, Палестинанын жерлеринде болуп, кийин ал жерлерде крестүүлөрдүн князьдыктары пайда болгон эле. Рим папасы бул жерлерди крестүүлөрдүн толук басып алуусун жана ал жерлердеги жашаган мусулмандарды толук жок кылууну көздөдү. Ошол максатта монголдордон жардам сурады. Жанада ал катта Иннокентий Гуюкка бир талап койду. Бул талап Гуюктун ачуусун келтирип, заарын башынан ашырып жиберди. Бул кандай талап болду десек, Рим папасы Гуюктан христиан динин кабыл алуусун талап кылган экен. Гуюктун каары келди. Христиандардын папасы менин динимди алмаштыруумду талап кылганга кантип батынды? Заары башынан ашып, элчилерге терс жооп берди. Өз кезегинде ал да христиандарга талап койду. Анда ал христиандардын талабы орундалсын дешсе, Европанын баардык королдору Каракорумга Гуюктун алдына берилгендиктерин билдирип, кол куушуруп келсин деп элчилерди жолго салды. Германиянын, Англиянын, Испаниянын, Италиянын королдору Каракорумга барып монгол императоруна баш ийип, кол куушуруудан баш тартышты.
Ошентип крестүүлөр менен монголдордун ортосундагы биринчи дипломатия эч кандай жыйынтык бербеди. Убакыт өтүп 645-жылы үмүтү үзүлбөгөн папа Иннокентий IV монголдордун камкор империяны мусулмандардын жерлеринин эсебинен кеңейтсем деген дымагы күчтүү кол башчысы Байджу дегенге байланышууну көздөп калды. Байджу монголдордун тарыхындагы эң белгилүү кол башчылардын бири болгон. Бул аскер башчы монгол армиясынын батыштагы бөлүгүнүн кол башчысы эле. Ал өз лагерин Аббасид халифатына жакын жайгаштырып, а борборун болсо Ирандын Тибриз шаарында жайгаштырган болчу. Ошентип алар Аббасид өлкөсүнүн чек арасында турушту. Папа Иннокентий IV дагы бир жолу элчилерин жөнөттү. Алар Байджу менен жолугушту. Жолугушуу узакка созулуп, жыйынтыгында Байджу Аббасид халифатына кол салууга макул болду. Байджу эң алдын куюкту ушул азыр Аббасид халифатына кол салуунун мезгили келгенин айтып, ынандырууга аракет кылды. Бирок куюк эч макул болбоду. Ал өтө кең болуп кеткен монгол империясын ичин турукташтыруу маанилүү экендигинен кайтпады. Хижраттын 646-жылы француз королу Людовик IX 7-чи жолку крестүүлөр жүрүшүн уюштурду. Ошентип алар Египеттин Думяр шаарына чабуул жасашты. Андан кийин көпчүлүккө белгилүү Эль-Мансурдагы салгылашуу болду. Бул салгылашуу тууралуу кийинки бөлүктөрдө кеңири сөз кылабыз. Ошентип Людовик IX Жер ортолук деңизиндеги Кипр аралында жайгашып, крестүүлөрдүн 7-чи жүрүшүнө даярдана баштады. Монголдор менен коалиция түзүш үчүн 3-чү жолу кат жазып, элчи жөнөтүштү. Мындан биз крестүүлөрдүн мусулмандарга каршы монголдор менен биригүүгө болгон аракеттери токтобогонун көрөбүз. Людовик IX'нун элчилеринин Каракорумга келиши Угедейдин уулу Куюктун өлүмүнө туш келип калат. Куюктун балдары эрезеге жете элек мындай чоң империяны башкарууга даяр эмес болчу. Ошондуктан бийлик анын жесири Огул Каймышка өткөн эле. Огул Каймышка балдары эрезеге жеткиче мамлекетти башкаруу укугу берилген болчу. Чындыгында бул көрүнүш Монгол империясы үчүн таң калыштуу нерсе болчу. Акыйкатында бул империя кан төгүү, өлүм, басып алуучулуктун, талап тоноонун, кыйратуунун үстүндө курулган эле. Бул империянын башында аял адамдын бийлик кылуусу туура келбейт болчу. Ошентсе да Огул Каймыш бийлик жүргүздү. Бул окуялар хижраттын 646-649 жылдары болгон. Каракорумга келген элчилерди жылуу кабыл алышты. Элчилер Шам менен Ливанттагы мусулмандарга каршы жардам сурашты. Бул сураныштан Огул Каймыш мамлекетте Куюктун өлүмүнөн кийин Монгол империясынын ичинде туруктуулук орнош үчүн бир аз убакыт керек деп сылык гана баш тартты. Ушинтип, крестүүлөрдүн сүйлөшүүгө болгон 3-чү аракетинен да майнап чыкпады. Антсе да Людовик IX Египетти басып алуу максатынан кайтпады. Египеттин Думяр шаарына болгон жортуулдун кандай болгонун кийинки бөлүктө кеңири сөз кылабыз. Аллахтын каалоосу менен Людовиктин максаты туура келген жок. Ал Аль-Мансурда жеңилип калды. Фарискур салгылашуусунда туткунга да түшүп калды. Негизинен абал ушул боюнча хижраттын 649 жылына чейин сакталып калды. Огул Каймыш мамлекет ишин башкарганына 3 жыл өтүп кетти. Окуяны маани берип көрүп келе жаткандар хижраттын 639 жылы Угедей өлгөндөн кийин хижраттын 649 жылына чейин монголдор ислам жерлеринин түпкүрүнө бир дагы жүрүш жасабаганын байкашат. Ислам дүйнөсү ушул 10 жылга созулган бейпилдикте жашоо улантты. Албетте, анын чыгыш бөлүгү монголдордун баскынчылыгынын алдында болчу. Адамдын акылын айран кылган дагы бир көрүнүш, менин урматтууларым. Эгер биз ошол мезгилди чагылдырган мусулмандардын тарыхый китептерин карасак, мисалы Аль-Бидая ва Нихая, башталышы жана аягы, же башка ошол мезгилдеги мусулмандардын жашоосун сүрөттөгөн кандай гана китеп болбосун, монголдордун баскынчылыгы тууралуу эч бир нерсе таба албайт экенбиз. Кудум баары жайында болуп, эч бир мүшкүл жоктой. Ислам дүйнөсүнүн борбору жана батыш бөлүгү болгон Шам, Ливант, Ирак, Египет жана баардык батыштагы мусулман өлкөлөрү кудум сүйлөшүп алышкандай, монгол татарларды ошол мезгилдин тарыхынан сызып салышкандай эч бир маалымат жок. Бирок ошол эле китептерде ушундан башка баардык нерселер жөнүндө жазылган экен. Качан, кайсы бир халиф, кайда, кандай оорукана курду, канча медресе курду, бейбачараларга кандайча жардам берди, кандайдыр бир максаттарды ишке ашырганын,
Мусулмандардын бири менен болгон атаандаштыктары, күрөштөрү баары жазылган. Бир гана монгол татарлар жөнүндөгү маалыматтарга толук кайдыгерлик менен мамиле кылышыптыр. Монгол татарлардын ошончо ислам жерлерин басып алышканына карабай, ал өлкөлөр чоочун, чек арасы башка мамлекеттей көз карашта болушуптур. Ананда монгол татарлардын дүйнөнүн ушул жагына каниет кылып, бизге келишпейт деп ойлошкон окшойт. Мусулмандар ушундай ойлошкон менен монгол татарлардын ойлору башка болчу. Ушул вакыттын баарын монгол татарлар ислам жерлерин басып алууга жана Иракка тереңдеп бастырып кирүүгө даярдык көрүү менен өткөрдү. Мындай кылуу монгол татарлардын үмүт максаты эле. Чыңгыз хандын, Угедейдин үмүт максаттары болчу. Алар монгол татарлардын күчтөрүнүн олуттуу даярдыксыз бул максаттарды ишке ашыра албасын билишчү. Хижраттын 649 жылы 10 жылдык салыштырмалуу тынчтык өкүм сүрүп, 7 жыл Куюктун башкаруусунан жана Огул Каймыштын 3 жылдык бийлигинен кийин монголдордо элдик курултай чакырылды. Элдик курултай эң жогорку башкаруу бийлиги болуп эсептелген. Курултай Огул Каймышты мындай чоң империяны аял адамдын башкаруусу туура эмес деген жүйө менен бийликтен ажыратып, ордуна Мингул ханды, Мунке хан көтөрдү. Мунке бул ысым монгол саясатын төп тамырынан бери өзгөртүп, жана дүйнө картасында да чоң өзгөрүүлөрдү жасайт. Бул кол башчынын саясатынан эң негизги зыянды мусулман мамлекеттери тартты. Мингул хандын эң биринчи максаты белгилүү болгондой Аббасид халифатын жананын айланасындагы мусулман өлкөлөрүн басып алуу эле. Бул жүрүштүн стратегиясын ал инилери менен чогуу иштеп чыгышты. Мингул хандын инилери кимдер эле десек, биринчиси Арик Буха. Ал Мингул хан менен бирге Каракорумда болчу. Борбордук аймакты жана башка бир топ жерлерди башкарчу. Экинчисинин аты Хубилай. Хубилайга болсо Кытай жана ага чектеш жерлер берилген эле. Бул үчүнчү инисинин аты дүйнө элдерине абдан таанымал. Мусулмандарга көптөгөн зулумдуктарды көргөзгөн. Дүйнө тарыхындагы эң канкор адамдардын бирөөсү. Бабасы Чыңгыз ханды жазбай тарткан. Ал өкөөнө тең Аллахтын каргышы болсун. Анын аты Хулагу болчу. Хулагу ашынган канкор, ошонусу менен коркунучтуу жана согуш өнөрүн эң мыкты билген аскер башчы эле. Мингул хандын иниси болгон үчүн ал агасынан кийин империянын каганы болуп калган. Бул мээримсиз адамга Аббасид халифатын басып алуу тапшырылган эле. Бул тапшырманы Хулагу кантип ишке ашырганын карап көрөлү. Оба, биз баарыбыз билебиз. Бул ишти ал Аббасид халифаты алдан тайып, өз күчүн жоготкон мезгилде ишке ашырды. Аббасид халифаты хижраттын 656 жылы кыйрады. Биз Мингул ханды Аббасид халифатын басып алууну 649 жылы баштады дедик. Тактап айтканда туура 7 жылдан кийин Багдад шаары кулады. Бул монголдордун эч кандай шашпаганын көрсөтөт. Алар биринчи күндөн эле Багдадка чабуул кылбады. Тескерисинче бул иш бир топ убакытты талап кылды. Даярдыктар көрүлүп, стратегия иштелип чыгып, максаттар такталып, 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл, ушинтип 7 жылга созулду. Ушунча мезгил аралыгында мусулмандар кайда эле? Мусулмандар болсо терең уйкуда эле. Хулагу согушка даярдыгын ачык эле жүргүзгөн. Кандайча ачык эле десек, шунчалык чоң иш-чара, адамдарды аскерге алуу, курал-жарактарды даярдоо, келишимдер менен түзүлгөн биримдиктер, баардык иштер эле мусулмандардын жана башка адамдардын көз алдында жүргүзүлүп жатты. Ливант, Египет, Ирактын көз алдында жүргүзүлүп жатты. Хулагу баардык ишке өтө дыккаттык менен катуу даярдык көрдү. Башкалар болсо адам түшүндүрүп бере алгыс уйкуда болушту. Ошондуктан Ирактын кулашы бул убакыттын гана иши болуп калган. Ага кошулуп Ливант да куламак. Мусулмандар монголдордун ушундай ачыктан ачык узакка созулган убакытта согушка даярданганын көрүп туруп, аларга каршы иш алып барбаганы үммөттүн кайгысы болуп калды. Мындайды манжасына уруп койбоду дейт. Хулагу эмне кылды деп ойлойсуңар? Чындыгында ушул жерден Хулагунун ишин талдоо үчүн бир топ тыныгуу алыш керек болот. Хулагунун согуштук стратегия жагынан эң туура кадамдарды жасаганын моюнга алышыбыз керек. Мен бул нерсени Хулагуну мактап айтып жатканым жок. Бирок Хулагу өз максатын ишке ашырды. Болгон мүмкүнчүлүктү колдоно алды. Бизди жараткан Кудайыбыз Худ сүрөсүнүн 5-аятында мындай дейт:
Ким ушул дүйнө жашоосун жана анын зыйнаттарын кааласа, аларга каалаган иштерин ушул дүйнөдө толуктап беребиз. Жана алар кем болбой жашайт. Хулагу Аббасид халифатына боло турган жүрүшкө болгон күчүн, бардык убактысын, болгон дүйнөсүн жана ойлорун жумшады. Каршылаш тараптан бирөө да кыймылдап койгон жок. Мындан келди, жеңип алуучу Кайриддин болгонуна карабай, жеңилүүчү мусулман экенине карабай, Аббасид халифаты кулаш керек болчу. Менин урматтууларым, себеп натыйжалаш байланыштар дегенде эч ким жок кыла элек. Орусча причинно-следственный связь деп коет. Эмесе Хулагунун даярдыгына көз чаптырып көрөлүк. Согуш кыймылын театрына болгон даярдыкка көз чаптырайлык. Ушул жерде улуу салгылашуулар болуп өткөнү жатат. Ал өз оюнда Аббасид халифатында эсеп жеткис, эч кимге белгисиз сырдуу куралдар бар деп ишенген. Тарыхта бул мамлекет жүздөгөн жылдардан бери империялык аброюн бийик кармап, жоготпой келе жатат деп, ошого жараша согушка болгон даярдыкты да өтө жогорку деңгээлде жасады. Хулагу болочоктогу согуш театры үчүн атайын кандай иштерди кылды десек, биринчиден жолдордун үстүнөн иш алып барылды. Өтө чоң армиянын басып өтө турган жолдору Кытайдан башталып Иракка чейин миңдеген чакырым жолдор кеңейтилип, жүк-жүктөлгөн чоң арабалар өтө алгыдай болуп тегизделди. Ушул иштердин баары мусулман жерлеринде болгонун эсиңиздерден чыгарбай тургула. Жол оңдоолор Иранда, Афганистанда, дагы башка ислам жерлеринде жүрдү. Ошондой эле Ирактын түндүгүндө да ислам жерлери даярдалды. Ирактын түндүгүндө Мосулдун айланасында жана түрктөрдүн жерлеринде да даярдалды. Тилекке каршы бизге кийин белгилүү болот. Бул аймактагы мусулмандар басып алууну колдошчу. Алар Хулагуга жардам беришти. Ошондой эле ушул мусулман жерлериндеги болуп жаткан даярдыктарды Аббасид халифаты да көрүп турду. Бирок бирөө да каш кагып койгон жок. Жолдорду салып бүткөндөн кийин эми ошол жолдор менен жүрө турган өтө чоң курал жарак тартканга жарамдуу арабалар курула баштады. Даярдыктын бул этабы бүткөндөн кийин алар көпүрөлөрдү салып башташты. Кытайдан берки эң чоң дарыяларга, Сырдария, Амудария жана башка негизги дарыялардын баарына ошончолук чоң армиянын жүрүшүнө чыдай турган көпүрөлөр салынды. Андан кийин ал жолдордун айрылышындагы бардык шаарларды басып алды. Муну ал кандайдыр бир аскер бөлүктөрү алардын аркасынан келип кол сала албай калсын деп жасады. Жана ал шаарларга монгол аскерлеринен күчтүү гарнизон калтырып жатты. Ушундай кылып Иракты эле эмес, ага чектеш бир нече аймактарды, миңдеген чакырым жерлерди өз колуна алып катуу көзөмөл койду. Бир нече миңдеген чакырым жерлер адамды таң калтырып, жүрөгүнө коркунуч салат. Андан кийин ал ошол аскерлерге даярдалган жолдордун айланасын мал жаныбарлардан тазалады. Үй жаныбары болсун, жапайы жаныбар болсун, баарынан тазалады. Себеби эмне? Себеби жакында Кытайдан келе турган монгол аттарына чөп керек болот. Автомобилдерге бензин керектелгенде эле аларга да чөп керек болот. Ошол себептүү ал ушул жолдордун айланасын бир нече жылдар бою үй жаныбарларынан, кой, эчки, уй, төө болсун жана жапайы жаныбарлардан да тазалады. Кара корумдан, Кытайдан жана монгол талааларынан Иракка келе турган аскерлердин аттарынын тоюту кенен болсун деп ушул иштер жасалды. Элестете аласыңарбы? Мындай даярдык бир нече күндүн ичинде бүтө койбойт. Ал бир нече жылдар бою жүрөт, менин урматтууларым. Хулагу сабыр менен эсептелген максаттуу иш алып баратат. Согуш театрына болгон даярдык Хулагунун негизги тапшырмасы болчу. Ушул даярдыктын канчалык күчтүү болгону, ага аскерлеринин түз жана коопсуз жолдор менен аттарын артпай, согушууга жөндөмдүүлүгүн сактап, ар кандай согуштуу ыкмаларды майнаптуу жасоого болгон мүмкүнчүлүктөрүн жоготпой Иракка жетип келишине түз тиешелүү болчу. Мындан сырткары ал Орусия менен Европадагы монгол аскерлеринен түзүлгөн өтө чоң армиянын Аббасид халифатын басып алууга көмөк көрсөткөнү келүүсүнө да көп күч сарптады. Ушуну менен даярдык бүттү деп ойлойсуңарбы? Жок, андай эмес. Даярдыктын андан кийинки эң маанилүү деп эсептелген баскычы
дипломатиялык келишимдер болчу. Мингулхан бийликке келгенден кийин монгол саясатында өтө чоң өзгөрүүлөр болгон эле. Мингулхандын саясаты ага чейинки монгол империясынын башкаруучуларынан өзгөчөлөнүп турчу. Буга чейинки монгол кагандары бир уюлдук саясат алып барышкан. Эч кандай союздаштар менен биригүү дегенди ойлонуп да коюшпаган эле. Монгол татарлар буга чейинки эч ким менен союз түзбөгөн жападан жалгыз күч болушчу. Мингулхан болсо алдыдагы Аббасид халифатын басып алуу деген өтө жооптуу жана негизги милдет экенин түшүнүп, өзүнө союздаш алууну чечти. Ошентип ага келген элчилерди кабыл алып жатты. Бул жолу ага элчилер кайдан келди деп ойлойсуңар? Субханаллах. Европадан элчилер келишти. Европанын буга чейинки биринчи, экинчи, үчүнчү делегациясынан майнап чыккан эмес эле. Ошондой болсо да алар бул эшикти көк беттик менен каккылай беришти. Анан ал эшикти аларга Мингулхан ачты. Хижраттын 651-жылы Мингулхан элчилерди кабыл алды. Кимден дейсиңер? Ооба, ал биз тааныган Франциянын королу Людовик 9-дан болчу. Людовик мусулмандардан Аль-Мансур аймагында, андан кийин Фарискур салгылашуусунда жеңилип калган эле. Ошондон кийин да мусулман дүйнөсүн басып алуу анын оюнан кетпей койгон болчу. Ошентип ал Мингулханга кат жөнөттү. А Мингулхан болсо ага өтө ачык жана түшүнүктүү кылып жооп берди. Жоопто ал достук эмне экенин билбей турганын айтты. Ооба, мен сени менен келишим түзөм. Ал келишим боюнча тилектеш мамлекеттерге тынчтык орнотом. Бул тилектеш мамлекеттер мага баш ийишет. А душмандардын мамлекеттер менен сүйлөшпөйм деди. Ушундай кыска нуска жооп болгон. Эгер ушуга макул болсоңор, монголдор менен тынчтыкта болом десеңер, аларга көз каранды болосуң. Сенин өлкөң монгол империясынын букарасы болсун десең, анда мейли, кош кел дейбиз. Ананда достук, биримдик, согуштан түшкөн олжону тең бөлүү дегенди мен кабыл албайм деди. Людовик 9 мындайдан баш тартты. Себеби бул согушта анын кызыкчылыктары жок эле. Ага Ливант менен Египетти басып алып, анан монголдорго тартуулап жиберүүнүн кереги жок болчу. Ошентип бул сүйлөшүүлөрдөн да майнап чыкпады. Ошону менен монголдордун дипломатиясы токтоп калды дейсиңерби? Жок. Кырдаал өзгөрүп кеткен болчу. Адамдар Мингулхандын саясатын өзгөртүүсүнө кеңеш беришти. Ал болсо саясатын чын да өзгөртүп жиберди. Ушундан кийин монгол татарлардын тарыхындагы таң калыштуу окуяларга күбө болобуз. Монголдордун дипломатия айдыңында кандай ийгиликтерге жетишкендиктерин жана бул иштердин мусулмандарга тийгизген таасирлерин, ошондой эле Аббасид халифатын кандай тагдыр күтүп жатканын, ушунун баарын жана башка нерселерди жараткан насип кылса окуябыздын кийинки бөлүгүндө сөз кылабыз. Кемчилдиксиз аруу Аллахтан анын жолдорун туура түшүнүүнү, бизди пайдалуу нерсеге үйрөтүүсүн жана үйрөткөн нерсесин бизге пайдалуу кылуусун сурайм. Мындайды бир гана ал кыла алат жана ал баардык нерсенин эгеси. Силер менин айткандарымды эстегиле. Мен өз иштеримди Аллахка тапшырам. Чындыгында ал өз кулдарын көрүп турат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.